Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге юго востокто жайгашкан жаңы домдун болгону жетинчи этажынан сатыла турган мощный квартира жөнүндө информация бермекчимин. Жылуу, жумшак, сонун квартира экен. Мына, байкаңыздар, кухнясы бул жакча. Мына, микроволновка, духовкалар бар экен. Духовкадан нан жапсаңыздар болот, печенье, кекс, булочка бышырсаңыздар болот. Айтайын дегеним, үч бөлмөлүү квартира баарыңыздарга эле жакса керек. Баардык буюм-тайымдары калат, мощный квартиралардын бири. Мен турган жер, туугандар, юго восток Бийиктик курулуш компаниясы курган жаңы домдун алдында турам. Байкаңыздар, бул жагы ошо Исанова көчөсү, восток болуп калат. Ориентирди мына бул Карла Маркс мектебин алсаңыздар болот. Востоктогучу азыр жаңы салынып атат, заманбап стилде. Мектептин тушунда, Исанова көчөсүнүн жээгинде ушул домду көрө аласыздар. Жетинчи этажга чыгыңыздар. Достор, домдун алдына дагы сүйлөп атып келип калдым. Мына ушул домдо, жетинчи этажда сатылуучу квартиралар жайгашкан. Домдун алды кенен и мына жакта өзүнүн детский площадкасы дагы бар. Достор, квартирага келип калдым. Жетинчи этажга чыгып, мына эшикти ачып, бисмилля деп кирип келе бересиздер. Үч бөлмөлүү квартира болуп атат бул жерде азыр. Сквозной, 110 квадрат метр, коммуникация баардыгы иштейт. Жаңы дизайнерский ремонт, полный нерселер сиздерге калат. Коридор менен санузелдери теплый пол. Бул жак санузел, отдельно шкафтар жасалган. Сол тараптан баштай берейин эми, баягы түшүнүктүүрөөк болот сиздерге. Аянтын айттым, 110 квадрат метр, туугандар. Буюм тайымдардын баардыгы калат, мындай шкаф, кыскасы, баардыгы калат, эмнени көрүп аткан болсоңуздар. Детская комната болду. И жүрүңүздөр, мына жака секин өтөйлү. Бул жак родительский спальня, кудай буюрса. Мындай балкондору менен, закрытый балкондор экен. Спальная комната мощный экен, ама жакшы. Лайктан басыңыздар, тууган урук, дос жар, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер. Конок бөлмөгө кирели ушинтип атып. Сквозной, кондердун түтүкчөлөрү, бул жак болсо ТВ зона, диван дегендей. Так, конок бөлмө болду. Жүрүңүздөр, эми чыгайлы бул жактан. Жакшы квартира экен, а. Эми оң жакка кире турган болсок, опа, мына духовка, микроволновка, баардыгы калат, туугандар. Мощный квартиралардын бири экен. Мына, достор, балкону бул жак. Гарнитурлар до потолка жасалган, өтө мыкты деңгээлде болгон. Стол, стулдар мына жакта мягкий, жакшынакай сонун столдор экен. Газ бар, туугандар. Мына жеңебиз азыр газда тамак кылып атат. Анан мондай печенье, кекс бышырганы мындай духовкалары бар экен, микроволновкалары бар экен, а. Жакшы. Эми эмнеге айтып атам бар экен деп? Калат да, туугандар, ошол себептен айтып атам. Булар дагы акчага келет, кымбат булар, жаңы экен еще. Жакшы. Азыр детская комнатаны кыска тартып койдум окшойт че то. Мындай бир айланып тартып коет окшойм, а, кабыл этпесеңиздер. Мына. Көрдүңүздөрбү? Эми санузелдерине дагы быдылдап атып келип калдым. Мына бул жак ажаткана. Мына раковина, күзгүлөрү менен, а. Санузел и кире бериштери теплый пол. Раковина, күзгүлөрү бар. Стиралкалары, аристондору. Кыскасы, мощный квартиралардан бири экен. Мына бул жакта күзгүлөрү бар. Шкафтар жасалган. Аянты 110, ар бир квадрат метри 1250 доллардан бааланды. И кеми бар. Төшүрүп берет. Ээсинин номерин экранга чоң кылып жазып койдум. Баарыңыздарга ийгилик каалайм.